Бисмиллахи рахмани рахим. Менин атым Ниматулла Рыскулов. Мен Сүлүктүү шаарынан болом. Сүлүктө Молдо-Кайнардан окуганмын. Анан келип исламский институтту бүтүргөнбүз. 96-жылдан бери ошол жерде сабак берем. Анан 2009-жылдан баштап имамчылыкты баштаганмын. 2009дан 11ге чейин Чубак ажы менен жана Көргөйдөгү мечитте имамчылыктан баштаганмын. А 2007ден 2009га чейин Чоң Арыктагы мечитте имам болгом. Андан кийин мына Жакып имам болгон мечитте дагы имамчылык кылгам бир эки жыл. Анан бул жерде ошол 2011 ачылгандан бери ушул жерде имамчылык. Бул негизги жумушум, бул ислам университетинде мугалиммин, сабак беремин. А бул мечитте болсо 2 жылдан бери ошо көз ажиздер менен дудуктарга сабак берип баштаганмын. Кудайым буюрса, анан ошол дудукчаны дагы окудум, 1,5 ай окудум, аялым экөөбүз окудук. Эркектерге мен, аялдарга аялым сабак берет. Былтыр ошо сабак берип, ошо мечиттин атынан спонсор таап, ошо 15 дудукту Өзбекстандын дудуктары менен тааныштырып келдик былтыр. 24-жылы болуп калабы. Анан ал жерге барганда алар 6 жылдан бери сабакты баштаганбыз дейт. 4 жыл дегенде Куранга түштүк дейт. Баягы специалист эмес экен да алар. А мен өзүм мугалим болгондуктан 4 айда Куранга түшүрүп койдук. 4 айда Куранга түшүп, жеңүүчүлөрдү, алты көз азизди, алты дудукту былтыр умрага алып барып келдим. Быйыл ошо 2025-жылдын эсебинен сабактарды берип атабыз. Буюрса, бир айдан кийин ноябрда экзамен болот. Экзаменде ошо жети областка бирден умра коюлган. Жети дудукка, жети көз азизге. Иншалла, дуа кылып туруңуздар. Экзамендерди иншалла ийгиликтүү тапшырса, жеңүүчүлөр умрага барат иншалла. Канча дудугуңуз, канча көз азизиңиз бар? Дудуктардан азыр бизде ошол орозодо 200. Себеби тамакка көп келет экен, сабак азыраак келет экен. Сабакка келгени бир 30. Көз азиздерден болсо такай келгени 10. Такай келгени 10. Анан как раз азыр бүгүн чемпионатка кетти. Ошо менин көз азиздеримден үчөөсү. Японияда. Чемпион болду го сиздин. Жок, ал үч жолу чемпион болду жанагы эме Жалалдин деген. Жалалдин ошо аялы, анан Дастан деген кетти. Булар бүгүн азыр ошо бир дуа кылып коюңуздар. Японияда ошо Азиянын чемпионатына кеткен. Дамыла. Эмне болот? Эмне? Булардыкы эме, бирөөсү дзюдодон. Дзюдоист. Бирөөсү болсо ошо баягы легкий атлетика. Буларда триатлон деп коет экен көз азиздер. Үч түрү менен бирге машыгат экен. Кечээ акыркы жолу барганда канча, 9 саат 15 мүнөт тынган жокмун дейт чемпион болуш үчүн. 3 километр сууда сүзөт экен. Жанында бирөө коштоп жүрөт экен да. Жип менен байлап алат экен, тартып коет экен, башка жака кетип калса. 3 километр суудан чыгып эле велосипедке отуруп 130 километр велосипед тептим дейт. Ошо пут кийимдерин алмаштырат экен, пут кийимдери жанакы велосипедтин педалга чапташып калат экен. 130 километр. Онан түшүп туруп 30 километр чуркадым дейт баягы жерде. Анан чуркаганда дейт, акырга жетип калганда бир испандык экөөбүз кетип калып атабыз дейт. Баягы испандык дейт, күн ысык экен дейт, уже болду, одышка болуп калды дейт. Мен кетип атам дейт. Ушу болду дейт. Напсим айтат дейт. Эмне кылам эми? Жетпесең, жетпей эле кой деп айтат дейт. Мени кыргыз элим күтүп турат дедим дейт да баягы жерде ичимде. Дух берип дейт. Ошентип анан дейт, акырында секин чарчап өзүмдү жогото баштадым деп атпайбы. Мен айттым, баягы бизде өзүңдү жоготкондо жылдыз көрөсүң го. Мен айттым да, четкий жылдыздарды көрөсүң, көрдүңбү десем, жок, сиздердин көзүңдөр көрөт. Сиздер көрөсүздөр жылдызды, биздин көзүбүз көрбөйт. Биз кулагыбыздан билинет дейт. Уа, уа, уа деп баштайт дейт. Баягы жерде. Үндөр өзгөрүп, ошо өзүмдү жоготуп койдум дейт. Тренерим уруп уруп өзүмө келтирген экен. Ошентип дагы бир жарым саатта жеттим дейт. Ошентип алты медаль алып келди. Ошо дүйнөлүк чемпион болду. Азыр бүгүн дагы ошо бир дуа кылып туруңуздар, иншалла. Үчөөсү дагы устаз ошол дайыма сабак алат. Биринчи күн келип туруп, ошо Курандан, фихтан, сирадан сабак алат. Ошо бир дүйнөнүн чемпиону алтын алып келели деп туруп суранып атат. Иншалла, бир дуа кылып коесуздар. Ассаламу алейкум. Менин атым Момунов Султан Ажы. Кара-Булактан болом, муфтиятта бухгалтерия кассада иштейм. Анан мына ынтымак деген нерсе өтө жакшы нерсе. Баардыгыбыз мына айтып өттүк, баардыгыбыз бир атанын лейлектеги бир эненин балдарыбыз. Биз монтип жолугуп турсак, өтүп кеткен ата бабаларыбыздан курсан болот экен да. Ошо өтүп кеткен ата бабаларды кантип ыраазы кылыш керек десе, ошо эскерип туруш керек, туугандар менен жолугуп туруш керек деп атат. Ошон үчүн баягы сыйлай рахим деп пайгамбарыбыздын хадиси дагы, ошол кимдин ошол өмүрү узун болсун десе, баягыдай ырыскын берекелүү болсун десе, ошо жетимдин башын сыласын, сылай рахим кылсын, туугандар менен жолугуп турсун деген да. Ошон үчүн мага жолугуп турган жакшы. Башка иште калып кетсек эми, ушунан калбайык, урматтуу жамаат, а келип туралы башка жактан да. Баягы эме деп коет го, көз көрүшкөндө. Баягыдай Адам мээри көздө. Адам мээри көздө деген сөз бар го, ошон үчүн таанышып алып, мына бүгүн өтө жакшы тааныштык мына жигиттер менен. Энди ончо мынча биз энди жаш келип калгандан кийин тааныбай калсак, өзүңүздөр келип сүйлөш, мындай көрүшүп, карака, мен ушул жактан деп айтып коюңуз, анан карака тааныбай, көзү келбеди деген сөздөр болуп калышы мүмкүн да. Мен кечирим сурайм ончо мынчачы. Өзүңүздөр эле келип эле, көрүшүп эле, ошол жерде бирге болдук эле, жамааттанбыз деп айтып турсаңыздар, сураныч. Анан жаңы подкаст дагы жакшы, мына аксакалдар сүйлөтүп калыш керек. Мына биз деле сүйлөп калайлык, канча өмүр калды, кимдин канча өмүрүн Алла Таала өзү билет. Ошон үчүн жакшылап өмүр баяндарды калтырып кетели. Ким каякта окуган, мына балдар Пакистанда окутуп атат, Түркияда окутуп атат, баарынын өзүнүн өмүр баяны бар, каякта окуган, ошо окуп жүргөн маалдарда кандай кызыктуу окуялар болгон, устаз менен кандай мамиле, устазы ким болгон, ошолордун баардыгын түшүрүп сактап койсок, иншалла, бул кызыктуу нерсе, балдарга укум тукум каратылган нерсе. Ошон үчүн, Нимат устаз, Алла ыраазы болсун сизге. Баягы дудук, баягы көрлөр, бул эми сизге Кудай бериптир, себеби бир көр адамды 40 кадам жетелесең, Кудай Таалам бейиш баягыдай насип кылат деген, өзүңүз билесиз. Ошо жолуңуздан тайбаңыз, биз сизден сыймыктанабыз, сиз менен. Алла ыраазы болсун. Убакыт. Бизде кече хатым бүткөн, 58-хатым бүткөн. Ошону өзүңүз эле багыштап коюңуз. Макул, анда. Өтүп кеткендерге, а? Баягы айрыкча мына Умар карынын аялы бүгүн кайтыш болду дейт, ошо кишиге арнап коелук, а, каракалар. Өзүңүз. Өзүм окуй берейин. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله سبحانه وتعالى окулган хатмы Курандын сообуну ошо лейлек молдолордун атынан Аллах Субханаху ва Таала бүгүн кайтыш болгон Умаркы карынын мээримдүү, өзү жакшы көргөн жубайларга багыштадык. Аллах Субханаху ва Таала Умар карынын, Аллах Субханаху ва Таала, өзүнүн аялдарыны, жубайларыны, Кудай Таалам, өзүң жаннаттан орун бергин, күнөөлөрүн кечиргин. Канча убакыт ооруп жатты, кабарыбыз бар. Аллах Таала күнөөлөрүн, ошо оорулар себептүү өзүң күнөөлөрүн кечирип, Аллах Таалам, өзүң рахматыңа алгын. Ва саллаллаху таала ала хайр халкихи Мухаммади ва ала алихи ва асхаби ажмаин. Амин би рахматика я архамар рахимин. Аллаху акбар. Амин. Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллах, вассалату вассаламу. Ey Robbim, shu vaqtda qilgan ibodatlarimizni o'zing qabul qilgin. Shu ne'mat domlalarni yubilyasiga tinchlik, omonchilik, beraka bergin. Ilmlarini ziyoda qilgin, umrlarni berekali qilgin. Allohdan qanday yaxshi maqsad qilmasa, maqsadlarga Alloh o'zing yetkazgin. O'rtamizga intimoq bergin, hidoyat bergin. O'zingdan maqtaga muhtoj qildirmag'in. Sallallohu alayhi xayri xalq Muhammad va sahaba ajmain. Amin bi rahmat. Rahmat.